Четко микрофон, да? Так. Все, начинаем, да? Так. Саламатсыздар, урматтуу катышуулар, саламатсыздар, урматтуу журналисттер. Добрый день, уважаемые участники сегодняшней пресс-конференции, журналисты, гости, президент Экспресс-Капсида. Рад видеть вас и разрешите начать пресс-конференцию, посвященную теме «Вся правда» о, значит, деле Алена Афоя и его супруги Элизы Умурбековой. Участники сегодняшней пресс-конференции — адвокаты Замир Джоушев, Канат Хасанов, а также потерпевшая Анара Тилаева. Пожалуйста, Георгий Ильич. Ну, наверное, скажу, я начну. Да. Давайте я буду на русском вести, наверное. Замир будет на кыргызском и по фабуле дел, и Анара сама тоже. Знаете, перед началом данной пресс-конференции хотелось бы сказать одну вещь. Мы все время, что сторона Тилаева и ее супруг, а также Замир Джоушев, мы все время воздерживались от этой публичности. Мы все-таки придерживались того момента, что мы будем работать в рамках закона. Сколько пресс-конференций они дали, сколько они вот так вот выходили, давили на общественность, можно сказать. И вчерашняя пресс-конференция, которую они дали, она уже подвела нас к тому, что мы вынуждены тоже дать данную пресс-конференцию и развеять миф, который придумывает та сторона, то есть наши оппоненты. Миф в первую очередь заключается в чем? Вчера я внимательно прослушал данную пресс-конференцию. Миф заключается самое первое в том, что знаменитый кикбоксер, мастер спорта международного класса, чемпион, я не знаю, нескольких титулов. Он говорит, что меня ударили, меня избили. А теперь я хотел бы показать те фотографии, дай, пожалуйста, Замир, те фотографии, кто кого избил с первого момента. Кто кого избил. Вот, это первое, кого избили. Потом вы уже сделаете вы посмотрите. А потом посмотрите на избиение супруга. Нет, Урмат Канберсен. Вот. На избиение супруга. У него зубы выскочили. Как это так? Бедный мастер спорта международного класса и так далее, он может получить увечья. Данная история начинается уже давно. Эта история началась еще с Российской Федерации, где наши подзащитные живут там. И эта история началась вон оттуда, когда наоборот встретились здесь на рынке Дордой и начали преследовать. Есть видео с безопасного города, как наоборот эта девушка преследовала. Она преследовала их, она обгоняла на промежутке по советской между Московской и Бакамбаево, она прям нарушает правила и старается ее загнать. Потом эта история продолжается уже в конце концов на улице Карла Маркса, наоборот, подрезая машину, выскакивает и начинает, она беременная. Вот заметьте одну вещь, она беременная, вот она родила только, вот с таким пузом. Выходит к этой машине, говорит: ребят, ты что преследуешь нас? И тут завязывается ссора. В это время она успевает позвонить своему супругу, мастеру спорта. Вы представляете, мастер спорта международного класса, кикбоксер, который прилетает и без разбора начинает избивать. А потом он сейчас себя выставляет жертвой. Я в принципе знаю, кто раскачивает вот эту ситуацию. Это одна знаменитая теледива, которая я бы советовал этой знаменитой теледиве немножко успокоиться. Занимается она творчеством, то есть все это ей идет. Но не надо ей лезть в судебные дела. Вот. Поэтому вот в данном случае мы полагаемся на следственные органы, мы полагаемся на закон. В связи с чем с нашей стороны было подано заявление, с их стороны было подано заявление. Сейчас дело рассматривается в Октябрьском районном суде по нашему заявлению в отношении Алены Афоя.
Но они же тоже подали. И самое интересное, когда они подали, они ушли на причинную связь того, что якобы эта девушка потеряла ребенка. Но сейчас Замир остановится четко на этой экспертизе. Я просто хочу указать один момент, где экспертиза по той девушке говорит, что вот на этом фоне якобы был, что она лишилась, якобы был выкидыш. Но извините, пожалуйста, она после вот этого инцидента поехала в больницу, лежала в больнице. Потом ее врач несколько дней пролежала в больнице. После того, как она пролежала в больнице, она выходит из больницы, и врачи ей констатируют, что все состояние удовлетворительное, нормально, без никаких причин. Но на сегодняшний день коллеги мои утверждают, что это послужило там на тяжкие преступления. Я понимаю, что было давление на экспертизу, было давление, я не знаю, кто там, либо это теледива вышло, либо просто наши коллеги писали и устроили давление, и этим самым они подвели к тому, что якобы какой-то психолог сказал, что на фоне этого у нее случился выкидыш, и поэтому надо инкриминировать тяжкое преступление. Ну, ребят, ну смешно. Там есть другие виды болезней. И теперь на основании этого они обвиняют милицию в бездействии. Но бездействия никакого нету. И они говорят, что они выехали, что им разрешили выезжать. Извините, они в статусе свидетелей. У них дети учатся там. Они ездят к детям, у них статус свидетелей. Они имеют право выезжать. И они пишут, вот бездействие. Да какое бездействие? Это не бездействие. Вот это все складывающаяся ерунда, и вчерашнее вот это выступление, данное в Аки-пресс, моими коллегами и плюс этим знаменитым нашим кыргызским кикбоксером, оно констатирует только одно. Это путь давления на суд для решения вопроса. Вот и все. Для решения. Они просто за счет вот этой, вынося это в массы, они хотят посодействовать тому, чтобы уйти от уголовной ответственности. Вот и все. И поэтому мы не хотели выступать, мы надеялись, но уже когда начали и судебные, и следственные органы начали обвинять, и судебные органы, видишь ли, они всюду правы. А вот мы, видишь ли, оказывается, те, которые послушают законам, смотрят, мы не правы. Мы не выходили до этого, но вчера мы вынуждены были выйти до этого. Правильно сказал? Да, правильно сказали. Пожалуйста, Замир. Пожалуйста, Замир, вы. Здравствуйте, уважаемые журналисты. Алена Фоян, еще бойынша. Слушатели. Мы вот на данной пресс-конференции хотим рассказать свою правду, опровергнуть те ложные, несоответствующие действительности сведения, которые были распространены Аленой Фоя и его супругой Омурбековой Элизой и их адвокатами. Значит, следует отметить, что конфликт в 2023 году, 22 октября, произошел между Тиллаевой Анарой, нашей доверительницей, и Омурбековой Элизой, которая является супругой Алены Фоя. Значит, все началось с тем, что водители двух автомобилей, это BMW X7 и Lexus, за рулем которого находилась Элиза Омурбекова, у них дорожный конфликт возник. В итоге Урмат Узурманкулов решил, двигаясь по улице Советская, повернуть налево по Медерово. Несмотря на это, Элиза Омурбекова не отставала, она тоже повернула, следовала на большой скорости за BMW X7, затем они направились по улице Карла Маркса в южную сторону. По дороге Узурманкулов Урмат решил остановиться на обочине дороги с правой стороны по Карла Маркса. Элиза Омурбекова вместо того, чтобы проехать мимо, остановилась за автомобилем. Слева в это время было пустые 1,5 полосы дороги. Другие машины свободно проезжали. То есть Урмат Узурманкулов не перекрыл ей дорогу, как она заявляет. Затем
супруга Бузурманкулова, Анара Тилаева, решила подойти к водителю этого автомобиля Lexus. Ей оказалась Элиза Омурбекова, с которой они ранее были знакомы, еще с Новосибирска. В России, в городе Россия, Новосибирск, они давно живут, наши доверители, и Омурбекова Элиза тоже жила, работала, занималась бизнесом. У них с тех пор, точнее у Омурбековой Элизы, сейчас расскажет сама Тиллаева, есть неприязнь к нему. И вот она узнала ее и говорит: почему ты преследуешь? На что она выразилась нецензурными словами. Поддавшись эмоциям, Тиллаева подошла уже с водительской стороны, открыла дверь. В этот момент получила удар телефоном, смартфоном. Это iPhone 13 Pro Max, такой огромный телефон большой. Она ударила, Омурбекова Элиза, водитель, ударила в область рта Тиллаева. От чего 4 зуба Тиллаевой были поломаны, получили повреждения. После удара она сразу, Элиза Омурбекова, водитель Лексуса, легла в правый бок. Легла. Тиллаева хотела достать до нее, схватила за кофту и тянула, чтобы привести в сидячее положение. В этот момент уже через 6 секунд, мы по видеозаписи посмотрели, около 6-7 секунд, Бузурманкулов подошел, чтобы их разнять. Он тянул свою супругу назад. Омурбекова Элиза утверждает, что они вместе избивали. Никак нет. Бузурманкулов тянул свою супругу назад. Она схватилась рукой за кофту, поэтому кофта порвалась. Вот можно, фотографии имеются. Она также утверждает, что они нанесли множество телесных ударов и причинили телесные повреждения. Но за 28 секунд, мы по видеозаписи посмотрели, около 28 секунд их схватка длилась. Такое не может быть. И там посередине дороги, как чужой мужчина будет наносить удары чьей-то жене. Ну, это вообще ни в какие рамки не... В общем, вот, так что дальше, там на месте инцидента люди собрались, Омурбекова Элиза по телефону позвала своего, подъехал, спустился с южной стороны улицы Карла Маркса вниз и на такси, как он утверждает, вышел из машины и сразу быстрыми шагами направился в сторону Бузурманкулова Урмата, который стоял возле своего автомобиля, звонил скорой медицинской помощи, поскольку Тиллаева находилась на 7-м месяце беременности, плюс у нее 4 зуба повредились. Он, переживая за свою супругу, звонил и объяснял, что случилось, кому требуется медицинская помощь. В этот момент Урмат стоит, правой рукой держит телефон, разговаривает, быстрыми шагами Ален Афоев подходит, кричит, обращаясь к стоящим людям, спрашивает, кто обижает мою жену, и наносит сразу удары в область лица нашего доверителя Бузурманкулова. Да. Конечно, Урмат Бузурманкулов откуда знает, что этот Афоев является супругом Элизы Омурбековой. Афоев вместо того, чтобы сперва подойти к своей супруге, разобраться, спросить мнение противоположной стороны, он этого не делает. Он, понимая заранее, что у него преимущественное положение в физическом плане, он многие годы занимается спортом, у него отточенные навыки, и применяя приемы, он сразу наносит удары. А в суде заявляет, что, оказывается, Бузурманкулов, как только он подошел быстрыми шагами, первым нанес удар, от чего тот оказался в шоке. Как спортсмен может от одного удара, который еще не попал, оказаться в шоке? Даже этот факт указывает на то, что он неправду говорит. Дальше, согласно тот же день, если вкратце сказать, в УВД Октябрьского района поступило 3 заявления. Первое заявление от Тиллаевой Анары в отношении Омурбековой Элизы. Второе заявление от Омурбековой Элизы в отношении супругов Бузурманкулова и Тиллаевой. Третье заявление, это получается заявление Бузурманкулова, что приняли меры в рамках закона в отношении этого гражданина Алена Афоева.
По заявлению Бузурманкулова на сегодня возбуждено дело, передано в суд Октябрьского района, рассматривается по статье хулиганства, поскольку, нарушая все нормы, общественные нормы, человек пошел на преступление. Следует отметить, что Ален Афоя многим известно как спортсмен, однако из материалов дела становится известно, что он ранее уже 2 раза привлекался к уголовной ответственности. Это 3-й раз. Видимо, должных выводов для себя не сделал. Вот, так что вот, говорить, что он белый пушистый, это совсем неправильно. Согласно заключению судебно-медицинской экспертизы, Бузурманкулову нанесен легкий вред, повлекший за собой кратковременные расстройства здоровья, поскольку у него обнаружена ушиблена рваная рана нижней губы, перелом коронки 21-го зуба, неполный вывих 11, 12, 23-го зуба, то есть 4 зуба повреждены и так далее. На основании всего этого идет судебное разбирательство и будет дана, и я полагаю, надеюсь, справедливая оценка. Теперь вот по заявлению Тилаевой Анары, 22 октября прошлого года она написала заявление. По сей день Омурбеку и Элизу не привлекли к уголовной ответственности, но мы не выходим в общественность, мы через пресс-конференции не говорим, что вот следователи не работают. Нет, у нас нет цели дискредитировать, в плохом свете показывать правоохранительные органы. Мы обращаемся в соответствующие инстанции в рамках законодательства. А у них цель, видимо, в чем заключается, точно не могу озвучить, но они почему-то занимаются очернением, в том числе правоохранительных органов, вместо того, чтобы в рамках закона разбираться. Теперь вот насчет выкидыша у Элизы Омурбековой. Это очень плохо, конечно, мы сожалеем, что у них это случилось, то есть соболезнуем, да? Но важный вопрос. Между выкидышем и их конфликтом, причинно-следственная связь прямая есть, установлена следствием? Мы считаем, что нет. Здесь, давая пресс-конференции, они важную деталь не озвучивают. Они полуправду рассказывают. Она говорит, что с 24 октября по 30 октября находилась в больнице из-за угрозы выкидыша. И потом, после выкидыша, была выписана. Однако она скрывает, что 30 октября до выкидыша она была выписана в нормальном состоянии. После того, давайте, чтобы мои слова были подтверждены документально, вот в заключении экспертизы говорится, что с 24 октября по 30 октября она находилась, Омурбекова Элиза, на стационарном лечении в больнице с диагнозом беременность 6-7 недель. Угроза выкидыша была выписана с улучшением 30 октября. Затем в 16:00 часов в тот же день, после сильного психоэмоционального стресса, Сосков после разговора с адвокатом по поводу обвинений по отношению к мужу, появились обильные кровянистые выделения из половых путей, обратилась обратно в больницу. И потом происходит выкидыш. Теперь почему вот эти эксперты, которые утверждают, что между конфликтом и выкидышами имеется прямая следственная причинная связь, почему они перепрыгнули данный факт? Может, надо было предъявить обвинение и обвинять адвокатов, которые вот положение стресса ввели, да? Но это, конечно, абсурд. Но такое же абсурдное мнение они высказывают в отношении Тилаева и Бузурманкулова. Почему я считаю это абсурдом? Их позицию о том, что их надо теперь обвинить в причинении тяжкого вреда из-за того, что после конфликта якобы произошел выкидыш. Почему это абсурд? Потому что как они могли знать, во-первых, что она беременна? 6-7 недель, плод очень маленький. Там живот даже, вид живота, да, женщин не меняется. 5-6 недель даже. Теперь, как они могли знать, что она беременна? И в уголовном праве есть понятие состав преступления. 4 элемента, да, признака состава преступления. Один из признаков — это субъективная сторона, то есть должен быть прямой умысел. Прямой умысел, который заключается в том, чтобы нанести удары, которые приведут к выкидышу. К
примеру, да, вот подростки, скажем, 16 лет, взорвали там петарду. Проходила мимо беременная женщина. Она после испуга потеряла ребенка. Выкидыш произошел. Теперь что, будут предъявлять этим подросткам причине тяжкого вреда? Откуда они знали, что эта женщина беременна, возможно? Откуда они знали, что из-за взрыва петарды она потеряет ребенка? Ну, вот это все глупо, да. В общем, здесь мы, да, следует отметить, обозначить, что отрицательно оцениваем факт того, что наша доверительница подошла к водителю автомобиля на дороге и открыла дверь с ее водительской стороны. Мы это отрицательно, мы осуждаем, но говорим, что это неправильно. За это можно максимум в рамках кодекса о правонарушениях привлечь за мелкое хулиганство к ответственности. Но это не преступление тяжкое, о котором они заявляют. Примерно так. Теперь еще насчет заключений следует отметить, что в заключениях говорится, что у Омурбековой и Элизы по задней стенке матки обнаружен участок остаточной гематомы. То есть, возможно, эта гематома обусловила выкидыш. Также говорится, она перенесла заболевание гипотиреоза с 2023 года. Следователь должен проверить, еще раз назначить комплексную экспертизу и поставить вопрос. Также он не поставил вопрос перед экспертами, следователь. Тот стресс, который получила Элиза Омурбекова в результате разговора с адвокатом по обвинению ее мужа, мог ли спровоцировать выкидыш? Все это надо проверить, поэтому следствие работает. Мы считаем, что объективному решению они придут, надеемся. А та сторона жалуется, что следствие не работает. Сколько экспертиз они провели? Как минимум 3 экспертизы, насколько мы знаем. Это все занимает время. Я к тому, что я не защищаю правоохранительные органы, они свою работу делают, но надо быть объективным. Да? Так, пожалуйста, теперь это Анара Сис. Микрофон. Саламатсыздарбы. Азыркы бизге түшүп аткан оор абалда мен кыргыз элине кайрылайын деп чечтим. Ошол 23-жылдын 22-октябрь күнү биз жолдошум экөөбүз Дордой базарынан кайтып келатканбыз. Ошол маалда биздин артыбыздан бул Элиза аттуу бизге таанымал келин артыбыздан жолдошумдун артынан кууп келди. Менин суроогум 28-29 неделя болгондуктан чарчоо состояниясында астыңкы сиденияны жаткызып алып жаткан абалда мен келатканмын. Бул биринчи жолдошумду кысып, жол бербей, өзүнө внимание кылганга аракет кылат, бирок ошол моментке карабай жолдошум өтүп кеткенге аракет кылат. Анан бул встречный чыгып туруп, жолдошума бакырып, истерика кылганда бул жолдошум байкады, что бизге таанымал бул Элиза айым Новосибирск шаарында иштеп кеткен. Убагында жолдошум артынан чалып, жазып, бир жолу бул скандал эмес, бул көп жолу скандал кылып, аэропорттордо скандал кылып, артынан ар дайым скандалда жүргөн бул келин, бул Новосибирск шаарында да бул скандальная женщина да, бул семейный аял, семейный адамдардын семьясында скандал кылып, семьясын бузганга аракет кылган келин бул. Менде точ информациялар бар. Ошол эмеден келатып биз Юнусалиева көчөсүнө келгенде мен жолдошумдан сурагам, бул сторонку токтотуп турчу, балким бул өтүп кететтир депчи. Биз ушунчалык скоростьта айдап келдик машинаны. Ошого карабай бизден калбай, кызыл күйсө дагы, сары күйсө дагы калбай, аяк көзүнөн калбай, ушундай агрессивный состоянияда айдап келди бизди кууп. Анан мен сурадым жолдошумдан, токтоп турчу, балким өтүп кететтир деп. Анан жолдошум чет жакка парковать эткенде бул келип артыбыздан келип туруп алды. Анан мен урушайын деген ой жок болчу, мен түшүп туруп эле пассажирский жагынан келип туруп Элизага суроо бердим. Сен эмне үчүн менин жолдошумду кууп жүрөсүң? Эмне себептен? Же мен билбеген экөөң ортоңда связь барбы? Же мен жолдошум сага код берип жүрөбү ушинтип? Эмне себептен десем, ошол мени көрүп бул түшүнбөй калдыбы, же шоковый состоянияга түштүбү, билбейм, айтор. Ушундай даражада мени сөгүп паслайт этип и мен адресиме аябай начар сөздөрдү айта баштады. Ушунчалык мен 8 айлык, уже 7 айдан 8 айга өтүп калган положениямда келдим да оң эшигин ачтым. Сол эшикти, водительский жактагы эшикти ачып туруп,
Элизанын колунан кармадым түш деп. Түш десем, ошол отурган маалда бул телефондо сүйлөшүп отурганбы же телефонун кармап турганбы, ошо телефон менен оозго чапты. Ушунчалык положениема карабай, бул жестокость менен оозума телефон менен чабып, монтип 4 тишим сынып отурат. Анан мен ачууга алдырдымбы, ал провоцировать этти ушул драканы. Жата калды. Мен ушул моменттен пайдаланып, ачууга алынып, кофтасынан кармаганга үлгүрдүм. Болушунча тартканга аракет кылдым. Бул болушунча колуна илинген нерсе менен чабып аттым мени. Анан жолдошум какой-то 60 секунд деп атат, но секундта күзгүдөн карап тургандай чуркап барып, мени тартып, анан кийин мени түшүрөйүн деп атканда, бул болгон неме менен уруп атканда жолдошум айтты. Чаппа, бунун положениясында көрүп турасың го, курсагында баласы бар, чаппа депчи. Дегенине карабай, колуна илешкен, бул жөн унчукпай жаткан жок, бул болушунча сабып салды мени. Жолдошум кийин монтип чыгарып туруп, анан колун менин оң колум менен колумду кармап турат. Азыркы состоянияда бул деген айтып атат, жолдош Урмат экөө урду деп. Кандай урат? Бул рольго жакын отурса, кандай урат? Мен мондай блокировать этип турсам, Элиза жакты. Жолдошум келип оң кол менен мени кармап турса, болгону бутуну мынтип эме кылып турду, чтобы буту менен тебип жибербесин депчи. Буту менен тепкенге да аракет кылып, ушу көтөрүп болгон эмеси менен чабып атты. Мен түшө калып турганыбызда уже со стороны көөлөр келип калып, видео менен тартып, ошол маалда мен тишим сынды деп айтып турган маалым. Ошол маалда мен уже белдерим ооруп, мен кандай болуп, анан сразу мен Урмат сүйлөгөнүнө карабай, мен скорыйны чакыр скорыйны Урмат тишим сынып калды деп мен түшкөндөн кийин айттым. Ошо тартып турган көө эже дагы көрүп, мен тишимди, мен көө эже, анан жолчан хижап салган эже турган болчу. Мен аларга көрсөттүм тишимди, мына монтип сынып калды депчи. Азыркы убакта эки көө тең берип кетти. Мен номерди жазып алдым, бирок ошол жерде мен өзүм жоготтумбу, мен ушул номерди туура эмес бердимби? Ошо эженин номери менде чыкпай атат. Азыр эгер көрсөм, мен комментарийима жазып коюшун суранам номерди. Азыркы убакта ошо 3 свидетель, 2 свидетель негедир ошол тарап показанияны берип атат. Кайрадан барып, жолдошум милицияны да жолдошум чакырды, скорыйны да жолдошум чакырды, потому что биз скорый менен кетип калсак, эртең мондай скандалды саларын биз прекрасно билебиз. Жолдошумдун барып астыңкы машинада отурган маалында скорый кайра обратно звонить этти жолдошума. Мен состояниямды эмне себептен ушундай состояние болуп атат, канчанчы бала? Мен негизи азыркы убакта 5-чи баланын апасымын. 5-чи баланы тарбиялап, Урмат жолдошум экөөбүз 18 жылдан бери Россия жергесинде мигрант болуп иштеп келатабыз. Ошентип ситуацияны түшүндүрүп турса, мен астыңкы сиденияда отуруп, Урматты карап турган жолдошумду келип эле Алену өтүп келип, агрессивный ушундай состоянияда аябай тездик менен мен жанына келгенде эле байкадым да, что сразу келип оон деп туруп эле 2 жолу сразу уруп жиберди. Телефонду оң кол менен жолдошум кармап турган, билбейм сол кол менен жолдошум кандай эме берет. Телефондо мен ситуацияны скорыйга түшүндүрүп берип атса, ушундай драка болуп кетти. 5-чи балабыз уже 7-чи айдан 8-чи айга карап калган деп ситуацияны түшүндүрүп берип турат. Анан чындыкка дал келбеген нерселерди айтып атат. Анан тура калып эле мен болушунча жолдошума мындай шоковый состоянияда болуп, мен жолдошумду кармаганга аракет кылсам деле болбой, тияктан бияктан уруп кетип атат. Ортодо туруп, мен ортого киргенге да туура келди ушундай состояниямда. Аленду мындай неме кылсам, Ален ушу жолдошумду уруп атып, бир удар мен могу жериме келип тийди. Ошого карабай шоковый состоянияда кыйкырып айкырып атыпмын. Анан тиги Аленду эме кылайын дегенде, бул карап турган орус бала келип күйөөмдү кармап берип атат, кучактап. Анан Ален менен чогуу келген бир бала сүрөтү дагы бар. Ал дагы келип туруп, негедир Аленду кармабай, жолдошумду кармап атат. Үчөөлөп бул побойду групповое избиение деп, могу байке келип Аленду кармаганын ордуна мен жолдошумду кармап берип атат. Анан бул экинчи бала могул болчу. Сотто да показания берип атат. Мен барып Урматты кармап, блокировать эттим, монтип кучактап калдым дейт. Кайра Ален келип уруп кетип атат. Ар жактан туруп алып. Анан мен акыры ветровкасы, кийип алган ветровкасын эки жагынан барып туруп кармап туруп, болушунча күчүм менен түртүп турганда анан кийин токтоду. Ошол маалы жолдун аркы четинен карап турган такси байке чуркап келди. Ушундай состоянияны, менин состояниямды көрүп, жолдошумдун оозу кан болуп турган состоянияны көрүп, ошо такси байке биз тараптан сүйлөдү.
сен мындай положениядагы аялды көрбөй турасыңбы десе, могу кыргыз байке айтты, сен лучше кет эле кал, бул кикбоксер, биз өзүбүз чечебиз десе, анан такси байке айтты, кикбоксер болсо эмне, простой адамга күч колдонуш керекпи десе, Алена айтты, не, есть претензия, ну давай бойго чыгабыз депчи. Ошол жерден байке деле ушундай Аленанын кебетесин көрдүм, аябай жестокость менен, аябай ушундай кебетеси ушундай болуп турду, мындай любой адамды уруп салам, согуп салам деген немеде турду да. Анан байкени пассажир келип чакырып кетти. Ошо бойдон байке кетти. Азыр бул жерде мындай туура эмес, чындыкка дал келбеген маалыматты таркатып атат. Күйөөсү таш менен урду дейт. Күйөөсү кандай урат мени, эгер күйөөмдү экөөлөп кармап берип атса, мен болсо барып Аленди түртүп туруп алсам, ыргытса мага тийбейби таш. Андан кийин экинчиси болсо мен жерден кармап терип жүрсөм, аялы таш терип жүрөт дейт. Кандай таш терип жүрөм? Эгер экөөбүздүн телефонубуз урушуп жерде жатса, очки жатса, мен очки болбогон нерселерди мындай байлап коюп атат да, өзүнө керектүү жерлерди кесип алып, чындыкка дал келбеген немелерди байлап коюп атат. Анан буга дагы бир кошумча айтайын дедим, булар башка Кактус медиадан чыгып атат, 7 каналдан чыгып атат, жалган маалымат менен 4 айлык боюмдан түшүп калды дейт. Ошол биз конфликт болгон маалда 5-6 неделя болчу. Ушинтип жалган маалыматты тарката берсе боло береби? Азыркы убакта мен 4 балам менен кече Акпресстин акыркы эмесинде көргөнүмдө адвокаты сүйлөп атат. Урмат качып кетти деп. Кандай качып кетет? Менин 4 балам Россияда турса. Менин ишим боюнча мен келип турсам бул жака. А мне балдар оттойбу. Балдарды багыш керек да, атасы болгондон кийин. 5 баланын мойнуна калып атат. Азыркы маалда 4-чү балам негизи эмеде турат. Учетта кандай десем, ая эле эме эмес, бирок Россиянын эмесинде 3 ай сайын лечение кылып, 4-чү балам ушу 5 жашар, 6 жашар балам. Ошондо замно карайт, и 4 баламды карайт. А эмне экөөбүздөн келип алсак, 4 балабызды ким карайт? Конечно. Ошо чындыкка дал келбеген маалыматтарды таркатып атат. Бул Элиза айым ушул канча жылдан бери жолдошума чалып, жазып, конфликт кылып, ушундай аэропорттордо да скандалдарды кылып, бул биринчи жолу скандал кылыш эмес, и биринчи жолу бизге эмес. Мындан ушундай скандалдарды биринчи жолу бизде кайталанган жок, башка семьяларда да кайталанып, бул болгону менен 2 жаш кичүү келин, мен азыркы маалда 36 болсом, бул 34-тө. Эми Аленго турмушка неофициальный гражданский брак менен 2 жылдан бери турат, Ну это ладно, Я тогда закончу и поеду. Один момент просто хотелось бы сказать, что то, что говорят вчера на пресс-конференции, оно не подлежит 100% правде. То, что вчера говорилось на пресс-конференции, это из контекста вырванные слова. Они ее используют для себя. Нарушений со стороны следствия ГК МВД, там, Октябрьский район, то есть там никаких не было. Потому что они говорят, вот они бездействуют. Как они бездействуют? Было, вот как мой коллега сказал, 3 проведенных экспертизы. Это тоже требует времени. Но для чего это, вот эти все пресс-конференции, вот это все, для чего? Это для того, чтобы поднять общественность, сказать и путем общественного мнения надавить на суды, чтобы Ален Афоев ушел от уголовной ответственности и в то же время якобы отомстить. Ну просто это, во-первых, это не по-мужски получается, то, что они сделали. Второе, то, что они просто обливают грязью, это однозначно то, что будет идти. Еще раз повторюсь, того, что в данном деле фигуранты данного дела, они просто, то есть Ален Афоев сам как фигурант этого дела, он просто ведет себя, как будто ему все позволено и все дозволено. Вот эта вседозволенность, она очень сильно начинает. Но я, как и до этого сказал, я знаю, кто за этим стоит, потому что мы тоже провели там одну видеосъемку, одну фотосъемку провели. Мы знаем, какая знаменитая дива стоит, которая за счет пользуясь своими полномочиями, там, возможностями, туда звонит, сюда звонит, и еще плюс я фамилию ее озвучивать сейчас не буду, но
ходе, если дальше будет вот это, я озвучу ее фамилию и отчество, но просто это теледив я еще хотел бы не... Айтып атат да кече жактоочусу бул жакта отуруп баланын Алена Коен жактоочусу айтат. Тилляева, Бузурманкулов ишке тиешеси жок, алар күбө. Бирок тергөөчү документтерди берип атыптыр депчи. Ошол эле учурда айтып атат, булардын өлкөдөн чыгып кетишине тоскоолдук жараткан кагазды чек арадан алып коюптур дейт. Конституцияга ылайык күбө эркин кыймылдап жүргөнгө право свободного передвижения да укукка ээ да, каалаган жагына кетет, каалаган жагынан келет. Антип чектөө койгон бул мыйзамсыздык. Ошол адвокат түшүнүп туруп тилекке каршы биздин кесиптеш түшүнүп туруп мыйзамсыздыкка шарт түзүүчү сөздөрдү айтып атат. Ошол тергөөчү чыгарбаш керек эле өлкөдөн ошол күбөлөрдү депчи. Мыйзамсыздык бул чыгарыш керек. Ошол чыгарбай коюунун өзү мыйзамсыз экени мына тергөө судьясы тарабынан, Свердлов райондук соту тарабынан жакында эле мыйзамсыз деп таанылды. ГУБДын тергөөчүсү ошону чектөө коюп койгону мыйзамсыз деп таанылды. Кийинки жагдай. Жана айтып атышат, Урмат Бузурманкуловдун таанышы ГКМБда иштейт экен, анан окуя болгон күнү тергөө кызматкерлерине басым жасады деп. Эгер басым жасаса, анда кандай мыйзамсыз иш болуптур ошол күнү? Баары мыйзам болду да, арыздар катталды, экспертизага баары жиберилди. Дагы эмне мыйзамсыз иш болду, чтобы жаловаться. Кийинкиси айтып атат да, мен баягы Бузурманкулов машинаны оң тарапка жолго токтоткондо Элиза Омурбекова өтө албай калган эмиш. Андай эмес, мына сүрөттө турат. Мына жолдун оң тарабы полоса. БМВ бир оң капталы полосадан өтүп токтоп турат. Ал ар жакта 1,5 полоса калып атат. Элиза айтып атат, артыма машиналар келгендиктен мен сол жагынан өтө албай калдым деп атат. Андай эмес. 10 секундадан кийинки машина, биринчи машина өтүп атат. 10 секундада акырын кетип калса болот да, өзү провокация кылганын көрсөткүчү деп эсептейт мунун баары. Считать, что она намеренно спровоцировала. Өзү провокация кылган, анан дагы өтө маанилүү жагдай. Негизи Советский көчөсүн баарыбыз билебиз, азыр Байтик Баатыр көчөсү деп аталат. Бул Элиза Омурбекова кайсы жерде жашайт? Түштүк магистраль, Южная магистраль жана Сухой Баатыр көчөлөрү кесилишкен жерде глобустун маңдайында жашайт. Ал жака бараткан адам Байтик Баатырдан көтөрүлүп магистральден кетет. Эмнеге ал Байтик Баатыр менен баратып Советская менен Бузурманкуловдун артынан кубалап Медеровага турат. Үйүнө кете бербейби? Мунун баары мен ойлойм провокация жасалганын көрсөткүчү. Анан айтып атат, абдан мени сабап салды экен депчи. Мына сүрөттө болгону видеодо бүт тартылган. Болгон кофтасы жыртылып турат. Анан баягы боюмда бар эле дейт, эми боюмда бар экен, бирок мына сүрөттөрдөн деле көрүнөт да. Кадимкидей эле курсакка ээ болуп турат да, курсагы кадимкидей эле. Эми ким айтсын, ойлосун бул боюнда бар деп. Ушундай эми кыска айтканда. Еще один момент хотел бы уточнить, еще один момент хотел бы сказать. Это то, что вот этот весь инцидент, он специально раскачивается. Для того, чтобы обвинить мою доверительницу и моего подзащитного только в том, чтобы скорее всего, получить какие-то материальные блага. Материальные блага. Сейчас в Кыргызстане очень много стало такого вида бизнеса. Да, и вот такой вид бизнеса сейчас, наверное, тоже, скорее всего, наверное, чтобы завтра опять не получилось, скорее всего, возможно, такой вариант. А давление, просто писать и везде говорить, нашего коллегу это не красит, конечно, просто это смешно, то, что они творят. Да. Анан сөзүн жыйынтыктап да кыска кыргыз тилинде айтып коеюн. Мына эң булардын айтып жаткан туура эмес маалыматы, бул деген конфликттин айынан күйөөсүнүн аялы Омурбекова Элизаны сабаган эмиш, жана ошонун айынан боюнан түшүп калган эмиш да. Мына экспертизада айтылып атат. Окуядан кийин 2 жолу больницага түшкөн Элиза Омурбекова. Бул жерде бир эле жолу түшкөндөй кылып айтып атат да. 2 жолу түшүп атат. 24 октябрдан 30 октябрга чейин 2 жолу. Биринчисинде с улучшением выписали ее 30 октября, 30 октябрда. Ол выкидыш болгон жок окуядан кийин. Анан үйүнө баргандан кийин күйөөсүнүн адвокатынан күйөөңө тергөө
орган айыптайт экен деген маалыматты угуп стресс алып кайра больницага түшүп калыптыр. Ошондон кийин өтүп болуп атат да. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Спасибо. Так, все понятно, да? Мына Алена Фоя менен урмат боюнча мондай чоң скандалга айланып атат. Кечээ пресс-конференция чыгышкан, биз пресс-конференция чыккан эмеспиз. Биз эми мыйзамга мыйзам негизинде эле жүргөнбүз. Эми бирок болсо кечээ пресс-конференция ашыкча болуп калды. Бизди так эле мындайча айтканда мен доверительным саман, мен подзащитныйм этимде укмуштум эле боктун багым төгүлдү. Анан айла жоктон биз дагы мондай пресс-конференцияга чыктык. Эми алар эле сүйлөй алат экен, биз да сүйлөй алабыз. Жакшы алыңыздар, аман болуңуздар. Бул историяны Facebook баракчаларыбызда и пресс-конференцияларда чыгарып турабыз. Рахмат, карап турган.